«Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонду уюштуруп жаткан «Үй жайсыз муктаж мекендештин үйлүү болушуна себепкер бололу» аттуу кечеге чакырабыз. Кеченин коноктору: Рахман Разыков, Салима Балтаева, Асылбек Маратов, Азамат Байматов, Каныбек Разыков, Ильяс Иманалиев. Концерт 19-июлдан 22-июлга чейин Москва шаарында орун алат. 19-июль, Волгоградский проспект, ресторан «Гранат». 20-июль, Олимпийский проспект, ресторан «Золотой сезон». 21-июль, Щелковский шоссе, ресторан «Черкиз». 22-июль, город Мытищи, Королева, 1-Рупаковский переулок, «Уголок Азии». Башталышы 21:00. Билет баасы 300 рубль. Кечеге көмөк көрсөткөндөр: Мекенчил жаштар уюму, Тамадалар борбору, Достор тобу жана Береке би тобу. Байланыш телефондор: 0700 41 41 41, +79 68 848 00 04, +79 26 954 00 45. Биздин күчүбүз ынтымак жана биримдикте.